кыргыз элим жардам берип койгулачы. Ошо менин 5 балам бар, ушулар үчүн жашагым келет. Бөйрөк оору менен ооруп жүрүп гемодиализге түшүп калдым. Тез арада ушу операция жасаш керек экен. Өзүмдө донор жок болгондуктан донор сатып алганга менде акча жок. Ошондуктан көп суммадагы акча керек болгондуктан элге кайрылганым. 5 жыл болду билгениме. Оору болгонго 5 жыл, уже 6 жыл болгон. Гемодиализге түшкөнүмө 2-нчи жыл кетти. Каражат ошо $30.000 кетет экен. Ошо $30.000 кеткендиктен мен өзүм күчүм жетпей калды. Өзүм ошо ооруп жүргөндүктөн гемодиализге көп акчабыз кетип калды. Ошондуктан мен элге кайрылганым, бир күн давлениям көтөрүлүп кетип, бирде түшүп кетип, кыйналып, ошо 1 жыл, 2 жыл болуп калды. Мына менин башым айланган, токтобой койгон. Ошо башым айланат, үйдө өзүмчө жүрө албайм. Ошо гемодиализге бир жумада 3 жолу барып түшүп турам. Кичүүм 4-класста окуйт. Чоң балам 9-да окуйт. Ал дагы чыгып ишке дагы жарай элек. Кыздарым экөө, чоңум экөө, бири үйдө вечно мени карабай балдарды карайт да, бирөөсү иштейт. Иштегени 500-600 алып келет күнүмдүк. Эми ушу менде акча болуп калса эле ошо жөнөтө беребиз дейт. Менде акча жок да азырчы. Ошондуктан мен кыргыз элиме кайрылганым эле жардамдарын аябай берип койсо деген неме бар. Ошондуктан элге кайрылып, ошо кыргыз элим мага дагы жардамдар берип, мен дагы ошо эл катары жашап, эл катары жүргүм келет. Алла берген оору экен, колумдан эчтеке келбеди, өзүмдү сактап кала албадым. Балдарым үчүн жашап, ошолор үчүн жашайынчы, кыргыз элим мага дагы жардам берип, 5 сом болсо дагы, 10 сом болсо дагы жардам, садакаңарды таштап койсоңор. Бардык кайдыгер карабаган боорукер инсандарыбызга жардам колун сунуп кетиңиздерди өтүнөм. Тилекке каршы Дилафрус эже оор операция муктаж, үй бүлө ал сумманы өзү көтөрө албагандыктан кыргыз элине кайрылат, жардам сурап, каалаган суммаңарды 0777 11 20 15 номерине эл сом жана баланс аркылуу которуп койсоңуздар болот.